Жакын келечекте Американын бийлик башына жаңы партия келет. Күчтүү кризис маселесин чечүү үчүн алар ар жыл сайын бир түндө кыямат түнү деп белгилешип, ошол түндө адамдарга бири-бирин өлтүрүүгө уруксат берет. Бул мыйзам адамдардын көбөйүп кетпөөлөрү үчүн чыгарылган. Кыямат түнү кедей адамдар, иштеген акысын бербей койгон байларды жана өзүнүн жаман көргөн адамдарын өлтүрө алат. Бул түнү тез жардам кызматкерлери да иштебейт. Фильмдин баш каарманы Джеймс эң бай аймактардын биринде жайгашкан үйүнө келет. Ал байлардын үйүн коопсуз кылып, кыямат түнүн алдын алууга жардам берет жана ошонун артында өзүнө бир топ байлык жыйнап алат. Джеймстин аялы жана бир уул бир кызы бар. Бул үй бүлө оюнга катышпайт жана үйлөрүндө бекинип отурат. Кыямат түнүнө саналуу сааттар калды. Үйгө келиши менен Джеймстин аялы Мэри кызынын жигити тууралуу сүйлөшүүнү суранат. Бирок Джеймс сүйлөшүүдөн баш тартып, кызынын жигитин жактырбашын айтат. Бул убакытта Джеймстин кызы Зой Генри менен бөлмөсүндө сүйлөшүп отурат. Үйгө кыздын атасы келген үчүн терезе аркылуу сыртка чыгып качып кетет. Мэри сыртта жүрүп, Грейс ысымдуу коңшусу менен жолугат. Грейс ага, силер аймактагы байлардын үйүнө коопсуздук системасын орнотуп байып алган деген сөздөрдү уктум дейт. Мэри бул сөздөрдү жон гана сөздөр деп жокко чыгарат. Үйдө Чарли мэрлиги жаңы оюнчугун көргөзөт. Ал оюнчук аркылуу ал адамдарды аңдай алат. Бир аздан соң бул үй бүлө дасторкон үстүнө чогулат. Зой жигитине каршы болгон үчүн атасына таарынып отурат. Бул үйдө бир гана Джеймстин маанайы жакшы, себеби анын компаниясы ушул жылы бардык конкуренттерин жеңип, эң көп көзөмөл системасын сатты. Кечки тамактан соң Джеймс коңшусу Грейстин үйүндө бир топ адамдар чогулганын көрөт. Кыямат түнүнө баары даярданууда. Джеймс керек болот деп тапанчасын алып, өзүнүн кураштырган системасы менен терезелерди жаап таштайт. Ошентип кыямат түнү башталды. Үй бүлө дайымкыдай өз иштери менен алектенүүдө. Бөлмөсүнө кайра келген Зой жигити Генрини көрөт. Ал эшик жабылганга чейин бөлмөгө кирип жетишкен. Генри Зойдун атасы менен сүйлөшүүгө кайра келген. Бул убакытта Чарли камерадан бейтаныш адам көчөдөн жардам сурап жүргөнүн көрүп, көзөмөл системасын өчүрөт. Бейтаныш адам үйгө кирет. Ошондо дароо Джеймс кайрадан көзөмөл системасын жандырат. Ошондон кийин ылдыйга түшүп, качкын эркекти көрөт да тапанчасын алат. Ошол убакытта Генри тепкичтен түшүп, үн сөзсүз Джеймске ок атат. Ошентип атышуу башталат. Ок атышууда Джеймс Генрини жаралайт. Зой жигитин бөлмөсүнө алып кетет. Ал жигиттин катуу жараланганын көрүп, жардам бере албастыгын түшүнөт. Джеймс аялы жана баласын башкаруу бөлмөсүнө таштап, өзү кызын жана бейтаныш адамды издөөгө кетет. Кызынын бөлмөсүнө кирип, Джеймс Генринин денесин көрөт. Бул убакытта Зой апасынын жанына келип, жигити мындай кылышын билбегенин айтып, бекиниш үчүн качып кетет. Бир аздан соң алардын үйүн маска кийген адамдар курчап алат. Алардын башчысы камера жанына келип, өзүн тааныштыра баштайт. Кийин дүйнөнү жаман адамдардан тазартаарын айтып, үйдөгү бейтаныш адамды чыгарууну талап кылып шарт коет. Эгерде 1 сааттын ичинде бейтаныш адамды үйдөн чыгарбасаңар, техника алып келип үйүңөрдү бузуп, сени өлтүрөбүз дейт. Ошентип алардын үйүнүн жарыгын өчүрүп салат. Джеймстин үйүндө электр тармагы өчөт. Ал эми камералар, батарейкалар жардамында иштей берет. Ошол кезде Джеймс үй бүлөсүнө күзөт системасы аларга каршы тура албасын моюндап, бейтаныш адамды табып, бандиттерден кутулууну чечет. Чарли атасынын чечимине каршы болот. Ал камерадан сырттагы адамдарды көрүп, качкынды аяп кетет. Бирок ага жардам берсе, үй бүлөсүнөн айрылат. Чарли баягы робот машинасы менен качкын адамды табып, бөлмөсүнө бекинүүгө жардам берет. Бөлмөгө Мэри кирет, бирок эч ким жок экенин көрүп чыгып кетет. Бир аздан соң бандиттер кайра келип, убакыт аз калганын, эгерде качкынды чыгарбасаңар, техника жардамында эшикти бузуп киришин айтып, жанында турган шеригин атып өлтүрөт.
Муну көргөн Джеймс качкынды табууга убада берип, аны издеп жөнөйт. Бул убакытта Зой качкындын бекинген жерине келип калат. Ал эми качкын Джеймстен коркуп, Зойду туткунга алат. Ал адам кызга жамандык кылбастыгын жана өлүүгө да ылайык эместигин айтат. Ошондо Джеймс ачууланып, алар мушташа баштайт. Ошентип Джеймс качкынга ок атып, жеңил жаралайт. Алар качкындын колу бутун байлай баштайт. Бул окуяны көргөн Чарли аларга нааразы болуп кетип калат. Мэри да качкынды тапшыруу туура эместигин түшүнүп, Чарлинин жанына кетет. Джеймс кызына таң атканда баары жакшы болушун айтып, тынчтандырууга аракет кылат. Бирок кызы баары мурункудай болбошун айтып качып кетет. Бейтааныш адам өзүнө келип, Джеймске балдарын сактап калуу үчүн өзүнү бандиттерге берип жиберишти айтат. Ошол убакытта Джеймс бул туура эместигин түшүнүп, өзү аялына бандиттерге каршы уруш кыламын дейт. Ошентип убакыт бүтөт. Бандиттер эшикти сындырып, бирден кирип алышат. Аларды бекинип турган үй бүлө адамдары ок атып аларды өлтүрө баштайт. Бир кезде Джеймстин алдына бандиттердин башчысы чыгып, аны бычак менен жаралайт. Жараланган Джеймс жанына аялы менен уулу келип жардам бермекчи болот. Ошондо аларга бандиттер ок атмакчы болот. Кокустан Зой келип бандит башчысын өлтүрөт. Калган бандиттерди Грейс башчысындагы коңшулар атып өлтүрөт. Джеймс катуу жараланган үчүн ошол жерде көз жумат. Мэри коңшуларга ыраазычылык билдирет. Бирок бул кубаныч узакка созулбайт. Грейс Мэрини өзү өлтүрүүгө келгенин айтат. Себеби Джеймс адамдарга көзөмөл системасын сатып байып кеткен үчүн. Мэри балдарга зыян бербешин суранат. Бирок көрө албастык ичи тарылык себептен Грейс анын сөзүн укпай коет. Өлүмүнөн алдын үй бүлө соңку жолу кучакташат. Ошол убакытта качкын адам келип, коңшулардын бирөөсүн атып өлтүрөт. Ал эми Грейсти колго алып, Мэрини бошотууну талап кылат. Грейс эркектен өлтүрүштү суранат. Бирок Мэри качкынды бошотуп, кечени тынч өткөрүштү жана бул үйдө башка кан төгүлбөөнү суранат. Кыямат кечеси акырлап калат. Мэри дос деп жүргөн адамдарды баарыны жек көрүү менен карайт. Бир нече минутта калганына карабай, Грейс Мэриден куралды алып, аны өлтүрмөкчү болот. Бирок Мэри Грейстин башын столго уруп, аны жазалайт. Ошентип кыямат кечеси да бүтөт. Ал эми коңшулар үйүнө кетет. Мэри качкын адамга ыраазычылык билдирет. Алар бири-бирине ийгилик каалап, үйдөн чыгып кетет. Мэри балдары менен сыртка чыгып, таш талканы чыккан шаарды тиктеп турат. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү видео ушуну менен жыйынтыкталат. Эгер жаккан болсо лайк басып, комментарийга ой пикир калтырганды унутпаңыз. Ал эми биз сиздер менен коштошобуз. Кийинки кездешкенче аман сау болуңуздар.